жаштарга эң биринчиден кабылым ата-энеңердин айтканын уккула. Биринчиден ата-эне силерге эч качан жамандык кылбайт жана ата-энеңер тандап берген багытты баштан аягына чейин жеткиргенге аракет кыла. Жана ошондой эле кандай багыт тандасаңар дагы, силер кандай чөйрөнү тандаган болсоңуз дагы табыкпай менет кылгыла. Жаштык бул күч. Жаштыгыңарда өзүңөрдүн жаштыгыңарды туура колдонгула. Спорт бул убакыттын нерсе, спорт менен машыккандарга өзгөчө айтып кетем. Пока жашсыңар, менетти кылгыла, эмгекти кылгыла. Ден соолугуңар бар, ал саныңар аман болсо, табыкпай элиңерге, жериңерге жүрөгүңөрдү арнап салып, ушул жерден алдыңарга максат коюп, ошол максаттарды багынтыргыла. Мен ойлойм, шарт жок болгон балдар, шарты барларга карагандарга ар дайым чоңураак ийгиликке жетет. Спорт болобу, кандай гана башка чөйрө болбосун, эң биринчи бул адамзат негизи эле жакшы жашоого ынтылат. Сенде шарт жок болсо, жакшы шарт түзүп ал өзүңө. Чемпион бол, чоң ийгиликтерди багын, сенде баары жагдайың оң болот. Ошондуктан ал жөн гана шылтоо деп ойлойм. Буга чейинки Олимпиада оюндарына кандай даярданган болсок, ошондон кем эмес даярдандык деп ойлойм. Кудай буйрса биздин агайларыбыз менен Майрембек Ахмедов, Азат агай, Улук агай, Арсын агай баарыбыз биргеликте командабыздагы жигиттер болуп, ынтымактуу, жакшы иш жүргүзүп деп ойлойм. Кудай буйрса аз күн калды. Сөз өзүрүн көрөбүз деген үмүттөбүз.